Кыргызчылык айтып келбейт. Ал ар кандай мүнөздө келет. Бири жол кырсыгына калса, экинчиси сууга чөгүп, же тоодон адашып жада калса, эшиги жабылып калса да жардам чакырары бышык. Мына ушундай жагдайларда өз өмүрүн тоокелге салып, башка адам өмүрүн сактап калууну милдет кылган атайын кызмат бар. Ал Бишкек шаардык 161-чи куткаруу кызматы. Кыргыз кызматы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин бир бутагы болуп эсептелинет. Эмне себептен 161 деп жатсаңыз керек? Ал 2001 жылдын 6 айынын 1 күнүндө түзүлгөндүктөн 161 деп аталып калган. Куткаруу кызматынын негизги максаты Бишкек шаарынын жана Чүй областынын аймагында жол жана табигый кырсыктарга кабылгандарга жардам көргөзүп өмүрүн сактап калуу. Бишкек шаардык 161 куткаруу кызматында бир отряд жана 4 куткаруу тобу бар экендигин 1 топтун командири Бактияр Акматов мырза айтып өттү. Ар бир топто 8 адам иштейбиз. Командири, нускоочу, куткаруучу, 2 айдоочу, 1 фельдшер кызыбыз бар, анан 3 куткаруучу болот. Водолаздардан башка бизде альпинисттер бар. Эми бизде ар бир 8 баланын 7 баланын ичинен баардыгы эле должностьто турганы менен баардыгы эле бир жумушту аткарыша берет да. Ошол эле альпинизм боюнча базарга десе базарга кире берет, химикалык заттар менен зыяндуу заттар менен иштеше берет. Сууга деле киришет. Профессионал, универсал деп да айтсак болот да. Өз жана колдонуучунда турса да эл журтунун камын ойлогон мырзалар жумушка алынууда төмөндөгү сапаттарга каралып алынат. Жашы 21 өйдө, орто же жогорку билимдүү, алгач медициналык текшерүүдөн өтөт жана куткаруучу болгом дегендердин психикалык абалы күчтүү болушу кажет. Анткени алардын көпчүлүгү өлүк жанды же жер жаяканды көргөндө иштеп кете албай жумуштан бошонууга аргасыз болушат. Андан кийин адамдын физикалык жактан күчтүүлүгү текшерилет. Бул кадрларды көрүп куткаруучу мырзалар 1 убакытын текке кетирбегенине ынандык. Себеби имараттын борундагы таштар асканын элестетип, тоодо калган жабырлануучуларды алып түшүүгө ылайыкталган. Андан сырткары жер титирөө учурунда кандай жол менен адамды ураган тамдан алып чыгуу керек деген атайын маршрут түзүлгөн. Ошол биздин 3-чү точкабыз ушул. Өзүнөр эле баягы гражданский эле көз караш менен карасаңар, бул эмнени элестетип турат да жанагы. Кудай сактасын да. Жер титирөө болгон убакта ошол завалдын астынан жөрмөлөп кирүү. Бир направлениеси бияка, бир направлениеси бияка керек. Бул баягындагы направлениясы бул завалдыкы стена болсо стенаны талкалап кирет, мисалы дубал да. Муну мисалы биздин балдар ценный груз деп эме кылып түшөт азыр. Любой офисте, любой немеде ценный груз болот да. Ошол акча болобу, документ болобу. Ушуну ошондой элестетет да. Муну да акырын пострадавшийга кандай мамиле кылса буга да ушундай мамиле кылып алыш керек да, жарылып өрттөнүп кетпеш үчүн. Нар жагынан от жагылат ичине. Ичине түтүн болот да. Берге специальный неме менен киришет. Атайын өзүнүн каражаттары бар. Снаряжениясы мунун астынан кирет. Мына жака чыгат. Мына жака чыгып, пострадавшийдин ишин алып чыгат. Кайра ушундай эле бул. Өздөрү исполнение куткаруучулар өздөрү противогаз жана шлем менен келишет да. Кут немеге дагы пострадавшыга да ошо противогазны шлемин кийгизип кайра ушул эле жол менен алып чыгышат. Оор кырдаалга туруштук берип эртик жасап келишкен куткаруу кызматкерлеринин жумушунун жүрөгү мына бул диспетчерлик бөлүм. Сырттан түшкөн чакыруулардын баарына диспетчер айымдар жооп беришип куткаруучуларды жөнөтүшөт. Ну в день у нас бывает разное количество вызовов. Бир күндө 2-6 ашык чакыруу түшөт. Бул Бишкек шаарында болуп жаткан кооптуу жагдайларга байланыштуу. Мындан сырткары Чүй областынан да чакыруу келиши мүмкүн. Жай айы болгондуктан чөгүп кеткендер көбөйүүдө. Мындан сырткары майда баракат кооптуу учурларда чакыра беришет. Мисалы эшик жабылып ачылбай калса, айбанаттары чуңкурга түшүп кетсе же мышыгы тереке чыгып кетсе да бизди чакырышат. Жана өз жанын кыюуга аракет кылгандар менен да ишара түшүндүрүү иштерин жүргүзүп аларды сактап калабыз. Дал ушул учурда сырттан чакыруу келип, куткаруучу топ менен биз да жөнөп калдык. Азыр биздин үстүн оператордун дежурныйдан эме келди да, маалымат келди. 6-чы микрорайондо бирөөнүн квартирасы жабылып калган экен, эшиги. Негизи өз үстүнө боюнча тигил жактан базардан чыккандан определенный жерге чейин расстояние жакыныраак болсо 2.5 минут бар чыгышыбыз керек биз ошол жерден. Баягы кийинип дайындап машинага отуруп от алып ошол жерден чыкканыбыз 2.5 минут болсо. А тигил жактын расстояниясын айтыш кыйын, анткени бизде кызыл неме жок да, анан жолдо мондай немелер көп.
пропускаетчика тура келип калат. Чакырык түшкөн жерге жеткенге чейин узун жолду кыскартуу максатында бул кызматта 2007 жылдан бери эмгектенип келе жаткан Талас мырза башынан өткөн кызыктуу окуяларды биз менен тең бөлүштү. Эки нөмө смен мурда жалдан вызов келди да. Анан шашпуш барсак милициялар бар ошол жерде экен. Анан туруп бар дейт. Кайсы этажды? 7-нче этаж экен. Лифт менен көтөрүп бардык. Ал эшикти баары немесинен сердцевинадан жыттасак 10 тонна запа куруп атат. Ананы көтөрүп турабыз, күңгүрт экен ичичи. Анан ары бери жагынан командирибиз дурук эле мынтип лифттин түйүн карасы салафан жатты жерде. Фонарик менен жалыйм, анан ичичи карасы бирөө кишиле экен, бир эле помой таштап көтөрдү. Оозун жаап койгон экен, курттар мамында болуп кетти. Ошол запа 7 этаждын баары каптап кетти. Бирок муну бармактай же участковой бул курт экен десе неме следователь бир кыз экен, жаш кыз экен. Ал мынтип кийгенде бирөө көрсө мен соткага тартып аткан экен десе мен мурдум заложен носуп аткан да запах билбейт деп а куртту көрөрдө кет окшуганбы деп эшикке чыгып алып эшикке чыгып укушпады. Толтура оперлердин баарын чакырып алып андай да булар оперативный келишет да эми эле 10 чакты милиция. Анан бардыгы эмне экен деп мына мына экен салафанды көргүзсөк күлөт бардыгы. Чакырык түшкөн районго да кирип келдик. Барганыбызда үйдүн арткы айнегин тешилетик деп тынчсызданып турган энени көрдүк. Эни ары бери чуркап жай ала албай жатты. Бирок 161 куткаруу кызматынын мырзалары 10 мүнөткө жетпей айнекти ачышып үйдүн ичинде калган баланы эненин колуна тапшырып жолубузду уланттык. Кутқару кызматынын универсал мырзаларынын арасында суучул куткаруучулары да бар. Биз барган учурда алар Комсомол жана Панфилов көлдөрүндөгү коопсуздук иштерине көз салып жүрүшүптүр. 4 адамдан түзүлгөн суучу куткаруучу тобу сууга түшкөн адамдардын ар бирине көңүл буруп эскертүү иштерин жүргүзүп турушат. Бекке каждый день 12:00 саат 9:00 чейин дежурствода турабыз. Чөгүп кеткендер болот, тиги болот, ошолорду спасать этебиз. Эми ар кандай болот, кээде болбой калат. Кээде бир эки чөгөт, анан аларды алып чыгабыз. Анан кээ бирлер бар, укпайт, ортосуна чейин өтүп кетишет, өзү ортосуна чейин түшкөнгө болбойт да бул жерде. Анткени тереңдиги пионерскийдики 5 метр, 4 метр 5 метр болот, а комсомолскийдики 7-8 метрге чейин терең да. Ошондуктан көбү сууга түшкөндү билбейт, анан чөгүп кетиши мүмкүн да. А сиздер демек ар бир ушул сүзүп турган адамдын ар кимдине карап анан айтып турабыз 10 метрден ары түшпөгүлө, анан баягы спирт ичимдиктеринде ичип отурушат, ошолорго предупреждение беребиз. Баягы ичип болгондон кийин адам өзүн контролдой албайт, ошолор сууга чөкпөш үчүн. Куткара албаган учурлар болбойт, мен эми нарк башына чөгүп кетсем мага жетишпей калышы мүмкүн да. Эм баштыктын айынан куткаруучулардын сөзүн укпагандыктан кээ бир жарандарга жардам берүү иштери жүргүзүлөт. Биринчи бияктан пострадавшийди алып келгенде чыгарып карайбыз, дем алып аткан немесин сознаниясы жок болсо башын түзөп жаткызып суу чыкканга кылып ысык сууну дыхание кылып баштайбыз. Төшүнөн, ашказанынан эки эле өйдөрүп өпкөсүнөн 22 жол басып андан кийин ооско ооз дем берүүгө өпкөгө дем кетиребиз. Эки жолудан 3 жолу процесс кайталанат. Ошондо дем жетип адам өзүнө бирке келишет да. Анан тургандан кийин бир аз отуруш керек. Тургандан кийин адам бирке эс алып отуруш керек. Эки жакка баспай эс алып эми андан кийинкиси уже самозванец өзүнө келип алгандан кийин кийинкиси немесин организм өзүнүн ошот сразу 0-3 чалабыз, чакыртабыз и медиктердин колуна өткөзүп беребиз.
Бул жолкусунда да куткаруучулар жеңишке жетишти, анткени башкы маселе болгон адамдын өмүрүн сактап калышты. Иш оңунан чыгып жабырлануучуларга жардам көрсөтүлдү. Орто эсеп менен айына 3,5-5 сом алган майынасына карабай, акча үчүн эмес адам өмүрүн куткарууга бир күн иштеп 2 күн бош болгон мырзаларыбызга ыраазычылык гана билдире алабыз. 161-ci kutkarı kızmatının suçullarından sırtkarı Kırgız Respublikası'nın özgüçü Kırdaldar Ministerliğinin aslında suçullarda dayardı. Cana su aslındağı teknikalık işlerde kutkarı borboru bar. Alarında kutkarı işlerinden tışkarı suunun tübün taştandılardan tazalı olsa yaktı. Cana başka kooptu cumuşlarda atkarıp gelişed. Жогоруда сөз болгон бөлүмдөн суучулдардын даярдоо процессине күбө болсок. Алгач суучул сууга түшүүдөн мурда ага денеси жабыр тартпаш үчүн төөнүн жүнүнөн жасалган кийим кийгизишет. Анан соң суучулдун кийими кийгизилет. Керектүү бардык жабдыктар менен жабдылган соң бел жагынан атайын аркан менен карматылып сууга кирүүгө камданат. Таштак жерден сууга түшүү өтө оор жана тайгалак келгендиктен суучулдун этият болуусу абзел. Өз өмүрүнө кооптуу кырдаал болуп турса да башка бирөөнүн өмүрүн сактап калууга далалат кылып, оор кырдаалга туруштук берип этеп жасап келишкен куткаруучулардын тилеги ар бир адам өз өмүрүнө кайдыгер болбосо деп ортого салышат. Эгерде эл аман болсо, биз да аманбыз деп жылмайышат куткаруучулар.